Мына бүгүн Кайрагачтын атын тартып атабыз. Өрүстан балбан бир эки салды. Кичине ат туруп калган экен, бирок ошентсе да текшерип барган чыкканын көрүп койдук. Видеого түштүбү, билбей калдым. Ат ээси жанында турат, иним. Бул аттын маалыматын бере берелим. Жашы, бою? Жашы жаңасы эки. Азыр жаңасыбы? Жазгы эки. Жазгы экасы. Бою 1,65. 60тын үстүбү бою? 60 үстү, 60 боюнча болор. Каердин аты түбү? Ушу Жалал Абадтын аты. Жалал Абадтын атыбы? Өнөрү кандай, иним? Улагы бар. Улагы барбы? Аты бар. 20 күндөн бери туруп калды ат. Барган чыккан жакшыбы? Зор экен. Жооп аягы. Такшалып минилгенби? Ооба. Жакшы экен. Буту кол тазабы, иним? Таптаза. Баасы канча? Баасы 300 миң, кеми бар. Кеми болобу? Ооба. Жакшы экен. Номерди айталы. +996 755 755 75 75 03 04. 03 04. WhatsApp прямой барбы? Бар, эки. Рустам, ылдый өйдө кагып айдачы, иним. Башын жакшы алат экен, а? Азыр кичине салды, бирок чокой жок экен, көп эле эметпеди. Калганын өзүңөр мына келип көрүп. Иним, айгыры барбы, жокпу? Алсын билбейт экен. Койгон эмессиңби жаңасын да? Болду, мен ушул жерден жакыныраактан тартып коеюн. Коё тур, палбан, э. Азууларын ачып атат өзү эле. Бирок бою башы чоң, субагай жакшы экен, чоңдугу деле жакшы. Омуроосу, туяктары ичке монуп турат экен, той туяктары да. Азыр бир эки нары бери өткөрүп койду. Салдың кандай, Рустам, жакшы элеби? Жакшы экен. Нары жакка айда, чарчан тарталы. Болду, кайта бер. Бурулгандары жакшы экен? Туруп калды бат. Ат туруп калыптыр. Ошого аябай эле, кыйнабай эле аяп бир эки эле өткөрүп көрдү. Калганын өзүңөр көрө бересиңер мынакей. Кайрагач спутникте турат экен ат.